Боршайком Альянс партиясындағы талаш жараткан мандат бойынша жогорку сотко кайрылууга камданууда. Буга чейин БШК кабыл алган жобого ылайык Жан Аракаевдин ордуна Токтобүбү Оргалча депутат болмок. Бирок административдик сот Альянс партиясынын БШКнын 30% гендердик квота боюнча өзгөртүлгөн жобосуна каршы арызын карап канааттандырган. Президентти жана жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо жөнүндө конституциялык мыйзамдын 45-беренесине ылайык биринчи инстанциянын чечимине макул эмес жак 3 күндүн ичинде жогорку сотко даттаналат. Борбордук шайлоо комиссиясында 3 күндүк мөөнөт бар даттанууга. Азыркы учурда Борбордук шайлоо комиссиясынын юристтери ошо даттанууну жогорку сотко берүүгө даярдап жаткан учуру. Жогорку сот даттануу келип түшкөндөн баштап 3 күндүк мөөнөттө өзүнүн чечимин чыгарыш керек, же болбосо 5 күн в исключительных случаях 5 күндүк мөөнөттө. Ал ортодо жогорку кеңештин имаратында иш бөлмөлөр бөлүштүрүлүп, жаңы чакырылыштын депутаттарын кабыл алууга камылга көрүлдү. Эртең 7-чи чакырылышка шайлангандарга мандат берилери күтүлүүдө. 7-чи чакырылышты тосуп алууга жогорку кеңеш толугу менен даяр. Бардык кабинеттер бөлүштүрүлүп, эл өкүлдөрү отуруп иштей турган, заседание өтө турган залдардын баардыгы толугу менен оңдоп түзөөдөн өткөрүлүп, техникалык жактан камсыз болду. Эртең мандаттар тапшырылат, өздөрүнүн колдоруна удостоверенияларын алышат, эл өкүлү деген ант беришет бул жерде. Андан соң түштөн кийин кадимкидей жыйын башталат деп пландап турабыз. Ал эми бүгүн 6-чы чакырылыштын депутаттары акыркы жыйынын өткөрүп бир катар маселелерди карады. Бул чакырылышта иштеген эл өкүлдөрүнүн санына да, сапатына да сындар көп айтылды. Жыйындагы сөздөрү интернетте желдей тарап шакабага айланды. Буга катар кызыл чеке болуп урушуп талашкан учурлары да кызуу талкууга түштү. Биз реальный вопрос берип атабыз сиздерге. Сиздер бул жерге бизди кулакка тээп, лапшаны илип кете турган акыбалдан кетиңиздер. Найти на меня уголовное дело, это почти найти крокодил реке Нарын. Кыргыз элин элиталары отурабыз. Саясий элиталары отурат. Мага эдебесең сени. Ал калай бир кыргызсан, азатынын өлүндө ар бир сөзүн өткөндөй. Уялам мен чын айтканда чек. Ата бала деп кайсы башка нерсеге асылып отурасыз? Уялбай. Балашка деп сен эмес белең. Болду эле кайра-кайра чыгып эле өзүн ордун эмиңе качать этип өрбөгүлө көп. Франкфурт жана Майами шаарында мына өзүңөр көрүп атасыңар. Бир эмес эки жолу жогорку кеңеш чимкирикке айландык. 6-чы чакырылыштын депутаттары 2015 жылдын 4 октябрында шайланган, 6 жылдан ашуун иштеди. Бул аралыкта сын пикирлер айтылган менен бир топ жакшы мыйзамдар кабыл алынганын эл өкүлдөрү белгилешет. Пандемияга байланыштуу дарыгерлерге камкордук көргөн мыйзамдар кирди. Ошол эле бюджет багытында бир топ мыйзамдар келди. Салыктык өзгөрүүлөр, кирешелик өзгөрүүлөр, социалдык жактан дагы категориясы бар мугалимдерди колдогон мыйзамдар кирди. Ошол эле алименттик баягы милдеттенмелерди жүктөгөн мыйзамдар кирди. Биз иштеп кеткен 6-чы чакырылыштын баасы азыркы келаткан 7-чи чакырылыштын депутаттарынын иштөөсү менен өлчөнөт деп айтсак туура болот. 6-чы чакырылыштын депутаттарынын алгылыктуу ишин министрлер кабинетинин төрагасы, президенттин администрациясынын жетекчиси Акылбек Жапаров да баса белгиледи. Ал мурдагы кесиптештерине аткаруу бийлигинин жана өзүнүн атынан ыраазычылык билдирди. 6-чы чакырылыш бийликти тынчтык жолу менен өткөрүүгө өбөлгө болуп, өлкөдө стабилдүүлүктү орноткон парламент болгонун белгиледи. Ошондой эле бул парламент 3 президенттин тушунда иштеп, 9 жолу өкмөттү бекиткенин кошумчалады. Жалпысынан 1300'den aşık mıyzam dolborlordu talkudan ötkörüldü. Anın içinden 500'ke jakın dolbordu deputatlar özübüz temilgeledik. 1000'den aşık mıyzamga prezident tarafından kol koyuldu. Bardığı salıştırmalı karalaytken 80'den aşık mıyzam koldonuğa girdi. EASK girü, fiskaldaştırı, koopsuz şar, sanareptik tele körsötü götü, экономиканы санарептештирүү, элге арзан жана узак мөөнөттө кредиттерди берүү, ипотека аркылуу элди жеткиликтүү турак жай менен камсыздоону баштадык. Мамлекетибизде саясий системаны өнүктүрүүдө, аны демократиялык негиздерин бекемдөөгө, саясий атаандаштыктын жогорку стандарттарын орнотууга, иштин ачык айкындыгын
жана натыйжалуугун жогорулатууга өбөлгө болуучу мыйзамдарды кабыл алууда депутаттардын салымы зор экендигин белгилеп кетем. Ал эми парламенттин жаңы чакырылышында 90 депутат болот. Алардын 54 ачык партиялык тизме менен 36 бир мандаттуу округдардан шайлангандардан турат. Мыйзам боюнча парламент депутаттары 5 жылга шайланат. Жазгүл Сейдахматова, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.